Кыргызстан аябай кооз, тоолуу өлкө. Кыргызстанда жети область бар. Кыргызстандын борбору — Бишкек. Кыргызстанда ыйык кишилер жашашкан: Чыңгыз Айтматов, Манас, Курманжан датка жана башка. Кыргызстандын бермети бул Ысык Көл. Кыргызстандын жаратылышы аябай кооз, ошондуктан бизге туристтер көп келет. Мен өз мекенимди жакшы көрөм. Биздин өлкөбүз абдан кооз. Мекенибизде ар кандай адамдар бар. Биздин Кыргызстаныбызда сонун соода борборубуз бар, мисалы, ЦУМ. Бирок биз ГУМ соода борборун көргөзөбүз. Бул жерде эң сонун китептер, кийимдер, тамак ичкен жер жана кызыктуу луна парк аттракциону бар. Кыргызстан — шаандуу шаар. Өлкөбүздө ар кандай адамдар жашайт. Бишкектин медицинабыз, соода борборубуз, парктарыбыз жана жолдорубуз эң сонун. Кыргызстандын тоолору, абасы, тазалыгы абдан жакшы. Биз баарыбыз Кыргызстанды жакшы көрөбүз.